Кандайсыздар? Бул жерге email, бул жерге пароль, бул жерге эч нерсе деп коюп тийбейсиздер, анан sign upты басып аласыздар. Кирип алгандан кийин ушундай окно ачылат. VIP 1ге 5 доллар салышыбыз керек экен, күнүнө 1,5 доллар иштейт экенбиз. VIP 2ге 54 доллар салып, 12 доллар иштейт экенбиз. Азыр көрөлү, биздин балансыбызда 90 доллар бар экен. VIP 1 тарифи 95 доллар экен. Азыр бир тарифти алып көрөлү. Бул жерди басабыз. Азыр биз үчүн баардык VIPтер жабык. Бул жерди басып, анан адрес алып, акча салганга аракет кылып көрөлү. Биз 5 доллар салам деп 10 доллар салып алыпмын дагы, себеби Binanceтан 5 доллар салганга болбойт го. 5 доллар салсаңыздар, эгерде FaucetPayден же Trust Walletтен 5 доллар салсаңыздар болот. Биз үчүн VIP 1 ачылды. Бул жерге кирип задание аткарабыз. 1,5 доллар иштейт экенбиз. 5 доллар салып, 1,5 доллар иштейт экенбиз. 95 долларга VIP алып, 90 доллар өзү берет 5 доллар салып алып. Анан эми чыгаралы. Withdraw деген жерди басып, 6,5 доллар чыгарабыз, себеби 5 доллар көбүрөөк салып алыпмын. Азыр чыгарууга коем. Азыр буну USDT түрүндө дагы, трон түрүндө да чыгарсак болот экен. Азыр confirmду басайын. 6,5 долларды 12 доллардан өйдө чыгарат экенбиз, ошого трон түрүндө чыгарабыз. Бул жерде 59 трон чыгарат экенбиз, 59 трон, 57, 8 трондон өйдө чыгат экен. Өзүңүздөр көргөндөй, USDT түрүндө чыгарайын десем, 12 доллар экен минималка, ошого трон түрүндө чыгарып атам. 59, 57, 45 экен. Бул жактагы турган тронду жаздым. Эми confirmду басамын. Успешно кетти. Азыр бул жака кирип, мына жерде финансы деген жерден көрсөк болот. Мынакей, бул жерде 6,5 доллар, 6,5 доллар 59 трон болот экен. Азыр ошону чыгарууга койдук, себеби трон түрүндө, USDT түрүндө чыгарайын десем, болбоду. Достор, 59 трон, 57, 59 трон чыгардым. 580 сом болот экен 14төн 1 мүнөт өткөндө, ал эми долларга 6,5 доллар болот экен. Бул жактан дагы 14төн 1 мүнөт өткөндө чыгаргам. Бул жака дагы 14төн 1 мүнөт өткөндө келип түштү. Ушул сайттан чыгардым, достор. Эми VIPтер боюнча тааныштырып кетсем, VIP 1 тарифи 5 доллар салып, күнүнө 1,5 доллар иштейт экенбиз. Минимальный акча чыгаруу трон менен 8 трон экен, ошондо трон менен чыгара берсеңиздер болот. USDT менен чыкпайт экен, USDT менен 12 экен да. Ал эми VIP 2 тарифи 144 доллар экен, ошондо мындан 90 долларды кемитесиздер, калганын салып, күнүнө 12 доллардан иштесеңиздер болот. Ал эми VIP 3 тарифи 244 экен, мындан дагы 90 долларды кемитип, калганын салып, күнүнө 35 доллардан иштесеңиздер болот. Ал эми андан кийинки тариф VIP 4 тарифи 544 экен, мындан дагы 90 долларды кемитип алып саласыздар, калганын салып, күнүнө 106 доллардан иштесеңиздер болот. Андан кийинки тариф 1490 экен, мындан дагы 90ду кемитип, 1400 салып, күнүнө 333 доллардан иштесеңиздер болот. Калган VIPтер менен да ылдыйга түшүп, таанышып чыксаңыздар болот. Биз алган VIP бул 90 доллар бонус алдык, үстүнө 5 доллар салып алдык. 5 доллар салып, бүгүн эле 1,5 доллар иштеп, чыгарып көрсөтүп бердим. Сиздер дагы эгерде акча сала турган болсоңуздар, трон түрүндө чыгарсаңыздар, минималкага жетет. Ошол, достор, өзүңүздөр көргөндөй, процент аябай көп процент менен төлөп берет, ошондуктан риск бар. Анан албетте команда түзгөнүңүздөр жакшы. Бул жерден реферальный ссылкаңыздарды аласыздар, ошол ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч уровеньден түшүп турат. Рефералдан аябай жакшы түшөт экен: биринчи линиядан 13, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат экен. Ушундай, достор. Админ менен байланыш керек болсо, бул жерди басып байланышасыздар, өзүңүздөргө ыңгайлуу тилди бул жерден тандап аласыздар. 90 доллар бонус алып, үстүнө 5 доллар салып, күнүнө 1,5 доллардан иштесеңиздер болот, эгерде VIP 1 тарифин алсаңыздар. Калган тарифтерди бул жака кирип, маалымат алып чыксаңыздар болот. Бул жакта 90 долларды бул жердеги жанагыдан кемитип саласыздар, мисалы, 144төн 90ду кемитип, калганын салып, анан 12 доллардан иштесеңиздер болот. Ушундай, достор. Кимге кызык болсо, иштеп көрүңүздөр. Бирок албетте, өзүңүздөр көргөндөй, чоң проценттер менен төлөйт, ошондуктан риск бар. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Тынч болуңуздар.